Дагы бир жолу ассаляму алейкум, жалпы биздин «Аалам кабар» YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, жалпы эле кадырман кыргызстандыктар, кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен дейбиз. Дагы мен сиздерге адаттагыдай кечки курстарды тааныштырайын. Бүгүн числонун 30у сентябрь дегендей, сентябрдын акыркы айы. Кечки курстар кандай болду, сиздер менен алдында чогуу көрөйлү. Анан дагы, туугандар, колдоо иретинде ар бириңиздер ушул видеобузга, ушул чыгарылышка бир бир лайкты тарсылатып, былчыйтып былчыйтып уруп коюңуздарчы, туугандар. Ошондо бизге аябай чоң колдоо болот. Анан биздин каналды биринчи болуп көрүп жаткан болсоңуз, сөзсүз түрдө биздин каналга катталып кетиңиздер. Бизде кызыктуу чыгарылыштар болуп турат буюрса. Анда эмесе кеттик, туугандар, курстарды сиздер менен чогуу көрөйлү. Бул чыгарылышты, туугандар, Компаньон банктан баштайбыз. Бул жерде сатып алуу: доллар 80 сом 50 тыйын экен, евро 79,80, ал эми рубль болсо 1 сом 32 тыйын. Финка банк боюнча айтсак, туугандар, бул жерде сатып алуу: доллар 82,70, евро 79,80, ал эми рубль болсо 1 сом 32 тыйын. Эко Исламик банкта болсо, туугандар, доллар 80 сом 50 тыйын, евро 77, ал эми рубль болсо 1 сом 32 тыйын экен. Көпчүлүктү кызыктырган Азия банкта болсо, туугандар, доллар 83, евро 80, ал эми рубль болсо 1,32. Доскредо банк боюнча айтсак, бул банкта, туугандар, доллар 81, евро 79,50, ал эми рубль болсо 1,32 бул жердагы. Коммерциялык Кыргызстан банкта болсо, туугандар, доллар 80 сом 30 тыйын, евро 78, ал эми рубль болсо 1,32. Акча алмаштыруучу жерден маалымат беребиз, обменка. Бул жерде, туугандар, доллар 83, рубль болсо 1,30. Ушундай, туугандар, бүгүнкү 30-сентябрдын кечки курстары ушундай болду. Буюрса, сиздерге эртең дагы кызмат кылышка аракет кылабыз, андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар. Кийинки чыгарылыштан жолукканга чейин аманчылыкта, сак саламатта туруңуздар.